Саламатсыңарбы балдар, кымбаттуу окуучулар. Биз бүгүн кезектеги онлайн сабагыбызды баштайбыз. Баарыңарга жагымдуу маанай каалаймын. Силер менен кыргыз тили жана адабият мугалими Тагаяга Сапаргүл Назимовна эжекеңер болмокчу. Анда келгиле. Бүгүнкү сабагыбыз биринчи чейрек, биринчи сабак. Тема тилдин чыгышы жана өнүгүшү. Сабактын максаты тилдин пайда болушу, өнүгүшү, байуу жолдору тууралуу маалымат аласыңар. Теманын негизинде ой жүгүртүү менен логикалык эстеп калуу сезимиңерди арттырасыңар. Эне тилге болгон сүйүүңүздү арттыруу менен патриоттук сезимиңерди ойготосуңар. Тил кандайча пайда болгон? Биздин күнгө чейин кандай процесстерди башынан өткөргөн? Анын өсүп өнүгүү, байуу жолу кандай деп ойлойсуңар? Келгиле ой жүгүртүп көрөлү. Талкуулайбыз. Азаматсыңар. Анда тил бул пикир алышуунун куралы. Демек, адам баласы күнүмдүк турмуштун өткөрүүсүндө бири-бири менен байланышып, биргелешип эмгектенип келишкен. Алар азыр өз жанын сактоо максатында коркунучтуу жаныбарлардан коргонуу үчүн да эмгектенүүнүн натыйжасында эмгек каражаттарын ойлоп табышкан. Бул учурда бири-бирин түшүнүү үчүн тиешелүү аракеттерди жасаган. Мисалы, муңдуу, жаңдуу сүрөт тартуу аркылуу бири-бирине түшүнүшүп отуруп, бара-бара татаалданган бир муңдуу жөнөкөй сөздөрдөн тартып, заманбап пикир алышуунун каражатына айланган бүгүнкү күндөгү эл аралык милдетти аткарып жаткан тил пайда болгон. Демек, адамдар бир нерсеге муктаждыктын натыйжасында тил келип чыгып жатат экен. Карайбыз. Тил кандай пайда болгондугу боюнча окуучулар 3 топто бөлүп карашат. Мисалы, Энгельс эмгектин натыйжасында пайда болгон деп айтышат. Чындыгында эле адамдар эмгекке муктаж болгондо, анын натыйжасында тил пайда болгон дейт. А кээ бир окумуштуулар жок, тил бул кубанганда, өкүнгөндө пайда болгон дейт. Бул сырдык сөз тобунун изилдөөчүлөрү. Ал эми кээ бирөөсү болсо үн туруунун натыйжасында пайда болгон дейт. Жаныбарлардын, кубулуштардын үнү туураган негизинде тил пайда болгон дешет. А силер кандай деп ойлойсуңар? Бул изилдөөнүн кимиси тилдин пайда болушуна жакыныраак болот? Чындыгында эле эмгекке муктаж болгонбу? Же үн турууга муктаж болгонбу? Же болбосо адамдар кубангандагы ички сезимдерине муктаж болгонбу? Бүгүнкү күндө коомдук өнүгүштүн тиешелүү деңгээлге жетишине, маданият менен адабияттын өнүгүшүнө тилдин түздөн-түз таасири бар. Анткени күнүмдүк турмушта башка элдер менен карым-катнашта болуп, ошондой эле жеке жашоону алга сүрүү максатында башка бирөө менен өз оюн кеңешип талкуулайт. Демек, коомдун өнүгүшүнүн негизги себеби да тил десек жаңылышпайбыз. Коом өнүккөн сайын кыргыз тили да өнүгүп, айрыкча эгемендүүлүккө ээ болгондон бери тилдик карым-катнаштар орус тили аркылуу жүрбөстөн ар кандай мамлекеттер менен тикеден-тике байланышта болуп, алардын натыйжасында жаңы сөздөрдү кабыл алып, тилдик өнүгүүгө дуушар болуп жатат. Бул боюнча баарыбыздын маалыматыбыз бар. Келгиле бышыктап көрөлү. Тилдин келип чыгышы, өнүгүшү кандай жолду басып өттү деп ойлойсуңар? Сен да мындан кийин тилдин өнүгүшү тууралуу кандай ойлорду айта аласың? Ой жүгүртөбүз балдар, оюбузду айтабыз. Анда тема түшүнүктүү болгон болсо, үйгө тапшырма эне тилим кечээ, бүгүн, эртең деген темада эсте жазып келебиз. Ар бирибиз өз оюбузду талкуулап. Анда кийинки сабакта көрүшкөнчө саламаттуу болгула.